Кастингтерге катышып, өтпөй калган учурлар болгонбу? Албетте. Атактуулуктун зыянын көп тартасызбы? Жок. Тушоо тойлордон чуркап, биринчи орунду ээлегенсизби? Албетте. Температураңыз көтөрүлүп ооруганда, тойлорду алып барган учурлар болгонбу? Албетте, болгон. «Айзада, сени сүйөм» деген мырзалар дагы деле барбы? Билбейм, бар болсо керек. Ырчылыкты улантасызбы? Жок. Атыңыз өзүңүзгө жагабы? Жагат. Инстаграм баракчаны өчүрүп салууну каалагансызбы? Каалагам. Ачык турган гештальтыңыз барбы? Бар. Эч ким билбеген талантыңыз барбы? Бар. Семирип кетүүдөн коркосузбу? Корком, ооба. Сахнада жыгылып түшкөн учурлар болгонбу? Жок. Тойлордо жар жар айтасызбы? Жок. Кийилбеген кийимдериңизди туугандарга таратасызбы? Албетте. Унааңызга күндө бензин куясызбы? Албетте. Официант болуп иштеп көрдүңүз беле? Ооба. Карызга баткан учурлар болгонбу? Жок. Жашооңуз турмушка чыккандан кийин өзгөрдүбү? Өзгөрдү. Жолдошуңуз сиздин идеалдуу мырзабы? Мен үчүн идеалдуу. Үйлөнүү тоюңуздар болобу? Болот. Таң эрте туруп короо шыпырасызбы? Жок. Үйлөнүү сунушун кабыл алуудан мурда күмөн санаган учурлар болду беле? Жок десем, калп айтып калам, болгон. Жолдошуңуз чыгармачылыктан алыста десе, кетүүгө даярсызбы? Ооба, даярмын. Жолдошуңуз ашканада тамак жасайбы? Жок. Орус тилинде алып барып жатып, уят болгон учурлар болгонбу? Болгон. Спорт менен машыгасызбы? Ооба. Айзада мырзага окшош эркек деген айткандар көп болобу? Болот. Жалкооңуз бат кармайбы? Аябай. Макияжды ар дайым өчүрөсүзбү? Жок. Кечелерди бекер алып барган учурлар болгонбу? Болгон. Кайын журтуңуздун эң жакшы көргөн келинимин деп ойлойсузбу? Албетте, анткени жолдошум эки бир тууган, анан улуусубуз да биз. Мен биринчи. Азырынча. Азырынча, ооба. Студенттик күндөрдө көптөгөн телевиденияларга, радиолорго баргам, өтпөй калгам. «Сенин үнүң туура келбейт экен биздин форматка» деген учурлар болгон. Мен ошондо «Менден жакшы деле диджей чыкпайт окшойт, менден жакшы деле теле алып баруучу чыкпайт окшойт» деп ойлонуп койгонмун да. Сиз айткандай, жана гештальтымды жабыш керек болчу, Тумар радиосунда иштеш керек деген нерсени жаптым, иштедим. Менин жолдошумдун баягы менин чыгармачылык болгон түшүнүгү аябай жакшы. Эми баягы «Чегиңди бил» деп айтат. Анан бирок баягы мен журналистика тармагындагы кесибимди улантууга ар дайым кубанычта. Кайдан бул идея келди? Бул идея мурда эле бар болчу. Мен ушул Америкага кеткенге чейин эле ошол Канат Култаев менен сүйлөшүп, «Канат байке, дагы сен деген өзүңдүн автордук долбоорлоруңду жасашың керек» десе, «Канат байке, мен ал деңгээлге жете элекмин го». «Жок, Айзада, сен жасашың керек, сен кылышың керек» деп. Флешкабыз жоголуп кетпедиби, элестеткиле, бир күн кечкете тарткан флешкабыз жок. Мага айтса, чачымды жулуп «А» демекмин да. Таштандыдан таап чыкты. Ал флешканы? Ал флешканы таштандыга таштап салышыптыр. Ким? Операторлор. Байкуштар чуркашып, баардыгы карашып, табышып, соңунда таап беришти да.